Последний көрсөттү. Канча бошоону, канча чачын агарганы, канча балдардын баягы тартипке чыгарганы, канча балдардын чыгарганы, канча мугалимдер менен иштегени билесиңер. Мектепте иштеп, кээ бирөөбүз 5 жылга жетпей кетип калабыз, кээ бирөөбүз 10 жылга жетпей кетип калабыз. Ар кандай случай, ошолордун баарына тынчтык берип, агайды баатыр деп койсок дагы болот. Анан могу дагы бир жакшы жери, мына 60ка чыгып, 60ка чыгам мен, 32 директор болдум деп, өз арызы менен берип, бүгүнкү күндө директор болуп, бул дагы баатырлык. Жөн эле кетип калбаса, кээ бирлерибиз кеткен, бул жерден кетип калбайт, сүрсөк эми кеткен. Бирок агайдын адамгерчилиги. Мына бүгүн райондун акимине ушулар берип, кудай буюрса, аким келгенде районубуздун ардакталуун тапшырат. Ошону мен айтып коюп сизге чыгып, ошон үчүн сиздин ишиңизге рахмат. Дайыма бизге жардамчы болуп, бизге маслахатчы болуп, кеңешчи болуп, мына директорлорго жардам берип жүргөнүңүзгө чоң рахмат. Насаатчы катары жаш адистерге көп жылдык педагогикалык тажрыйбаңызды үйрөтүп, ден соолукта болуп, өлкөбүздүн өсүп өнүгүүшүнө зор салым кошуп берүүгө тилектешпиз. Сузак райондук билим берүү бөлүмү башчысы, профсоюз райкомунун төрагасы. Жакшысыз кандай сонун, ар дайым уккум келет. Шыдымашып кошулуп, эй, көкүрөк. Кааласа Түркия десе Түркия, Бишкек десе Бишкек, кудай кааласа Жалал Абад десе Жалал Абад, жашасын десе жашасын, кызыл сени каалаган жагыбызга төрт тарабыбыз кылба. Кудай кааласа, биз беш кыз бар, кайын журт деген бар, иши кылып агалар бар, мына жээндер бар. Эс ала бериң эми, ардактуу эс алуу каалайбыз. Эч Жаз болуп гүлдөп турган, бир туугандар сезими гүлдөп турган. Уялганга эртең. Адамдар көп болсо, Самое главное, биринчи ден соолук керек. жакшыга Ушул үндөп дайыма ушунча жыл турган. иштепсиз, сизде эч ким иштебей бергече. Ким сүйлөп аткан. Айтканда, 37 жыл, 35 жыл директор болуп деген кимди ким. Дайыма ден соолукта жүрүп, Жарат.